Ассалому алейкум, туугандар, амансыздарбы? Дагы бир жолу биз бүгүн сиздерге унаалардын жакшы түрү болгон орустун Жигулилери менен тааныштырабыз. Бааларынан бир катар четтен баштайлы. Болду, азыр бул семерка 2010-жылы чыгарылыптыр. Байланыш телефон номерлерин жазып коюптур. Ээси ушул жерде экен, жок экен, белгисиз, бирок ачык экен. Бир сыйра тартып, салонду көргөзүп кое берели. Ээси бул жерде жокпу мунун? Ээси жок экен. Телефонуна байланышасыздар. Бул семерка 2011 чыгарылыптыр. 7-8 литр расход кылат экен. Байланыш телефондорун көрдүңүздөр. Баасы канча экен? 350. Инжекторбу? Инжекторге. Болуш баасы канча болот экен? Сүйлөшөбүз дейт мынакей. Көрдүңүздөр. Байланышып, чалып сүйлөшөсүздөр. Дагы бир семерка 200 миң сом дейт. 2011 экен. Кеми бар. Кеми бар. Канча кеми бар аба? 155ке бербейт, аз-маз кошсо. 155ке, 160, 170 деген сөздөрдү айтып көрсөңүздөр, цифраларды толуктап көрсөңүздөр, бериши мүмкүн экен агам. Ошондуктан тезирээк байланышып калыңыздар. Бул унаанын ээси чыгып калышы мүмкүн экен. Бул жерде көп экен алуучулар. Срочно. 260 дейт. Байланыш телефон номерлери турат бул жакта. 2011-жылы чыгарылган. Бул жактын ээси ким экен? Ака, унаа канча? Шеф. Болушу канча болушу? 250 кылып бересизби? Жакшы. Транзит экен, а номер? Болуш баасы 250 экен. Кийинки унааны тарта берели. 2010, 1.6 объем. Баасын 195 миң сом дейт. Болуш баасы канча болот, брат? 180. Алейкум ассалам. 180 болуш баасыбы? Боло турган баасы 185 миң сом болот дейт. Сүйлөшөт экенсиздер, урматтуу көрөрмандар, жакшы аласыздар. Кийинки унааларга өтө берели. 2011, 1.6 объем. Бул унаа да сатылат. Эгерде кимге жаккан болсо, байланышасыздар. Көрөсүздөр. Кийинки унаага өтө берели. Сизденби? 2010. Коробка механика. Баасын канча дедиңиз, ака? Я. Баасын канча дедиңиз? Цена. Эмне кыласың? Интервью берип атасың. Сурап койгон жакшы да, ака. Эл деген сурайт, ака. Ошентип анан сатылат, ака. Баасы канча деп сурап атам, ака. Эмне кыласың дейсиз да? Унаа оңдоо KG канал, ака. Каналды сурап атат. Кайсы канал? Мен сизден, ака, баасын сурап атам. Биринчи сөзү мен баштадым, ака. Баасы канча болот? Демек, айтпайт экен баасын. Мына транзит номер экен. Урматтуу көрөрмандар, жакшы комментарий калтырып коесуздар ушул унаага карата. Мен жакшы эле сиздерге тартып берип чыгарып жаткан учурум, абаларым, агаларым сурап жатышат. Ошондуктан тартып чыгарып аткан учурум. Жаман көрбөңүздөр. Жакшылап бул унааны да тарта кетейин. 2010-жылы чыгарылыптыр. Байланыш телефон номерлери жазылып турат. Орозо учурунда агрессия алдыргым келбеди. Бир сыйра. Баасы канча, тууган? Салам алейкум. Баасы канча? 330 миңби? Болуш баасы канча болот? 225 миң болот экен. Охо. Семерканын баасы 225 дейт. Ушул серый түстөгү семерка. Дагы бир семерка. 2011 жылы чыгарылган. Баасы канча, брат? Баасы 200, кеми бар. Баасы 200 000, кеми бар дейт. Сүйлөшөсүздөр, урматтуу көрөрмандар. Электро көтөргүчтө алдылар. Электро көтөргүчтөрү бар экен сөзсүз түрдө, кошумчалай кетчү нерселери. Мотор жакшы, мотор кандай экен? Мотор 6 16. Ходовойлору жакшы, тартышы жакшыбы, ака? Жок, бар, жок. Вложение жокпу? Жок. Демек, вложение жок. Семеркада баардыгы жакшы экен. Алыңыздар, просто миниңиздер. 2008. Ака, баасы канча? 250 деп атабыз. 250 деп атасыз, а? 2008. 2008 экен. 250 000 болот экен. Татарстандын акчасы дейт. Болушу канча болот? Болушу. 250 болуш. Эң болушу 230 000 сом дейт. Летний покрышкалары бар. Чаласыздар. Жогорку номерлерге чаласыздар, байланышасыздар, дагы сурамжылап сүйлөшүп аласыздар. 180 000 дейт. Охо. Кеми бар да. Кеми канча бар, ака? Өзүм экен, кандайсыз? Ассаламу алейкум. Ден соолугуңуз жакшы, ака, жакшысызбы? Ултат акырындан өзүңүздө. Орозону кармап атасыз. Кармап атабыз. Кабыл болсун, ака. Болушу канча, ака? Колго тийиши 150. 150 000. Колго тийиши 150 000 дейт, урматтуу көрөрмандар, байланышасыздар, аласыздар. Семерка 150 000 сом дейт. Дагы бир семерка 07 2010, 1.6 объем. Ички көрүнүшү мына. Боло турган баасы канча, ака? Aka, bo'lish bahosi emas u, aka, 180 kam bor, aka, mana shu 150 bu yoq bu yoqda bitib ketadi mashina, aka. 150 000дин ал жак бул жагында бүтөт, а? Bitib ketadi, aka. 150 000дин ал жак бул жагында бүтүп кетет дейт. Урматтуу көрөрмандар, байланышасыздар, аласыздар. Дагы бир семерка. Алмаштыруу жолу бар дейт. 2004 жылы чыгарылыптыр. 180 000 дейт. Сизденби? Болуш баасы канча, ака? 160 000 дейт. Боло турган баасы. Унаа KG канал, ака. Унаа оңдоо KG каналы. Байланышасыздар, урматтуу көрөрмандар. Кимге жакын болсо ала бересиздер. 2007 жылы чыгарылган дагы бир гидравликасы бар семерка. Ички көрүнүш. Баасы канча, тууган? 220 000 дейт. Боло турган баасычы? 200гө болобу? 200 000гө пыша турган Жигули экен. Семерка. Сүйлөшөсүздөр, байланышасыздар, номерлерин көрдүңүздөр бул жактан. Секин алып кете бересиздер, жаккан болсо. Орусия элинен чыгарылган унаалардын баалары менен тааныштырдым, урматтуу көрөрмандар. Кийинки унаалардын чыгарылышынан көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Дагы бир жолу ассаламу алейкум.